Сен уттуң, сен мени куткардың, менин баатырым, сен укмушсуң. Сен бир аз одуракай болсоң дагы, зор кызмат аткардың. Жүрөгүң таза, сага ыраазымын. Албетте, мындай эр жигит акылдуу жоргосуз кантет эле? Уктуңбу сен мени? Кандай кыйын жорго деди, мени тулпар деди. Ажыдар жеңил да. Эми туулгаңызды чечсеңиз болот. Жок, болбойт. Эмнеге? Жок, кереги жок, көрбөй эле Суранам. кой. Куткаруучумдун жүзүн көргүм келет. Жок, кереги жок, көрбөй эле кой. Анда мени кантип өбөсүз? Эмне? Биз мындай сүйлөшкөн эмеспиз. Мүмкүнчүлүгүңдү пайдаланбайсыңбы? Жок, мүмкүнчүлүк эмес, бул тагдыр экенин билесиң го. Эреже боюнча эр азамат мунарадагы ажыдар кайтарган ханышаны куткарат, ал болсо чыныгы сүйүүнү өбөт. Шрекпи? Токтосоңор, токтосоңор, сиздин оюңузча, Шрек сиздин чыныгы сүйгөнүңүз болобу? Ооба. Шрек сиздин сүйгөнүңүз? Анын эмнеси күлкүлүү? Кой, ырайымды көрсөң, көңүлүң калат. Ырайыңды эмне кылам? Сен мени куткардыңбы? Эми туулгаңды чеч. Чечсем, жүрөгүң түшөт. Жөн эле чечип кой. Жок. Чеч деп атам, бол. Чечпейм. Макул, сиз айткандай кылайын. Сен дөө белең? Татынакай жигит деп ойлодуң беле? Ооба, чын айтканда. Жок, туура эмес бул баары. Сен дөө болбошуң керек. Сага үйлөнөйүн деген мен эмес, Фаркуат мырза сени куткарсын деп ошол жиберген. Эмнеге ал мени өзү куткарган жок? Ырааз айтасың, аны жеткенде өзүнөн сурап ал. Мени тагдырлаш адамым куткарыш керек болчу, кайдагы бир дөө эшеги менен эмес. Жана эле ак тулпар эмес белем? Каныша, башты оорутуп салдың. Билбейм, иши кылса эмне кыласыңар. Фаркуатка айтып койгула: шарты боюнча мени куткаргысы келсе, анда мен аны бул жактан күтөм. Эй, мен эмне сага оюнчук белем? Мен тапшырмамды аткарышым керек. Колуңду тийгизип көр. Кое бер. Кеттик, эшек. Макул, кеттик. Мен сени эмне кылам билесиңби? Чачыңды жулам, тасмаш, телден кулак. Кое бер.